Мына чоң така алыныптыр. Болду. 19 000 сомго кетти. Улакка баргыла, улакка. Каерде? Калинде. Калелинде улак болот экен. Күнү? Үчүнчү күн. Үчүнчү күн болот экен, туугандар. Среда күнү. Каракулжада. Така улак. Такага чоң улак экен. Алай кусунда. Алай кусунда дейт. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтү каналынын катталуучулары. Бүгүн 12-февраль 2023-жыл. Биз кой базарга келип, туугандар, койлорду, козуларды, кочколорду, така улактарды көрсөтөбүз. Канча болду, ака? Канча болду? Өзүң эле акчасын айтып коесуңарбы, ака? Канча болду? Айтпай койду го. Дайын, канча болду? Мына 9 болду, мына 8 болду. Мына 9 такабы, мына 8 болду, а? 9, 8. Жакшы. Кой базарды катар көрсөтөбүз, туугандар. Кой базарды күтүп көргөндөр, күтүп аткандар, лайктан басып, басып турабыз. Кой базарды 1000 лайктан ашырып жибереличи гана бир басып, басып. Мына козу канча экен, аба? 15 деп атам. Ургачы? Ургачы. 15 000 сом. Эки да эки. Вот козулга канча болду, ака? 13 800гө алынды дейт. Мына козусу менен кетти. Мына козулга канча болду? 8500. 18 500. Козусу да деле экен. 18 500гө энчиге алынды. Мына энчиге алыптыр. 18 500гө алдым дейт. Ушул ака алыптыр. Жетим козулардан тартып кой деген. Канчадан болуп атат, ака? Булар бозбу? Мен да любительмин да койдум. Мына бөлөк адамдык экен. Мына канча, ака, бул акчасы? 45 000. 45 000. Афган кой, бооз дейт, туугандар. 45 000 кем бар. Канча? 45. 45 дейт. Мына козунун ээси жок экен да, мыналардан сурайлы. Козулар канчадан болуп атат, ака? 6,5дан. 6,5дан. Ургачы козулар. Ургачы төртөө тең, а? Төртөө тең. Мына чоңучу? Буну бирөө карматып койду, 10,5га. 10,5 миң дейт. Ассалому алейкум, катасыңыздар. 6,5дан дейт мына жетим козулар. Буларчы, ака? Бул деле ошондой. Бул деле 6,5. Жакшы. Мына козу кой канча болду? Канча болду, ака? Эгиз окшойт, а? 15,5. Эгиз экен. Эгизби? Кетти го. Эгиз окшойт. Ассалому алейкум. Атасы, жакшыбы, туздарбы? Кайттыңыздарбы? Жакшы. Акырын мына козулар сизденби? Канчадан, аба? 7ден. 7000ден дейт. Эркек ургачысычы? Аралаш, аралаш. 7ден дейт. Жетим козулар. Андай жерде дагы эки коронун ортосунда жетим козуларды тизип коюптур. 2000, 3000ден баштап. Канчадан болуп атат, ака? 7ден да. 7000ден. Айтылышы. Мындай кичинекейлер дагы болот, арзаныраак. Ооба, алар сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз. Негизи 7000ден айтылышы. Эркек ургач аралаш. Канча баш бар, ака, ушул жерде? 15 беш. 15 баш бар. Негизи болуп турат постоянно. Постоянно эле болуп турабы? Номер айтып коюң. Номер жазбайлы. Эми издеп калгандар болот экен да жетим козуларды. Жазбай да койгула дейт номерди. Жетим козуларды тартып кой дегендер көп болуп атты эле. Эмне жерде? Исар. Ким, сиздерби, ака? Канчада отурасыздар? 26дан тандамайгабы же оптумга? Оптумга 26дан дейт. Адрес каерде, ака? Жуандан. Жыландыда. Жыланды. Кулактарын көрсөтүп коеюн. Куйруктары. Номериңизди айтып коюң, ака. Номерим 777 менен 81 89 89. 81 89 89. WhatsApp бар. Башка дейт. Чала бересиздер. Связьга экен. Бул жерде ушу гисарлар издегендер. Алган кочкорлордон болсо тартып кой деди эле да. Кочкор жака өткөндө көрөбүз. Bunlar içi ötüp keteydi da. Жок деди, айтканына ыраазы болуп берсең, 35ке алып туруп эй. Кайсыны? Мынабы же мынабы? Мына болтабы? Канча берип атат буга? 29. 29 берип атат. 29 берип атат. Мына кимден экен, э? Жок, э? Берсең иштеке болбойт. Не дегенде мына Мейли, ыраазы болуп. дың экен. Жакшы экен. Мына. Мына ургачы, алла. Ургачы козубу? Канча? 16 кеми бар. Канча сурап атышты? 13 сурап атат. Бербедим. Жакшы. Мына жактан чоң койлорго өтүп кетели. Мына козул кой канча экен? 15. 15? Мына энеси? Тартпайчы, атаңды бирок кара. 15 дейт мына козусу менен. Адам тартпайбыз а. Эртең капа болуп жүрсө анан. Тартып койсун деп капа болгондор бар. Канчадан? Бул 17 отан, мен 18 отан. Майли, чырайыңды. Иштеген деген жок го мен деле. Жок, мен эми Мен деле айттым да, ол 17. Мен сенин 18 десең эле чыкпайт го да. Жок, мен деди атам экен сизге. Кандайсың, айтыңы? Ден соолугуң жакшыбы? Сурап атасыз козу койду. Козу кой сурап атам, бербей атат ба? Сага бериш керек эле. 18. 18 деп атам, деп атам дейби? Канча бересиң? Мен бирөөсүн алдым. 8 сурап. Мына козул кой канча экен ака? 17 миң. Нерсе муну жыргап. Атасың балдар эме атат, эркектер. 17 миң кеми бар. Кем бар? Эркек. Кеми бар. Мынал да козу? Ооба. Бул да 17би? Деле ошондой. Бул деле 17 дейт. Тиштеричи ака? Чыгат, а? Тиштери. 8 тиш. 8 тиштер дейт. Иштесем жалганчы болуп. Оо. Турасын айтып жакшы. Мына эки тең козул го, э? Канчадан экен булар? 15тен. Мына козулары жаңы эле туулгандар окшойт. Тиштеричи ака? 8 тиштер. Мына койлорду алып, мына козулар кайсыдан? Эгизби? Кайсыныкы, мынабы? Мына. Канча бул? Мына. Мына. Адашып кеттик. Мынанын эгиз козусу мына экен. Канча акчасы? 15. 15 миң сом кеми бар дейт. Койду соода кылып аткан жер экенчи. Чоң койлордон көрөчү, мынандай. Сиздерденби ака? Мына биринчиси канча? 15тен кеми бар. Эттери бар экен мына. 15тен кеми бар дейт го. Канча экен ака мына семизби же боозбу? Кысыр. Канчадан? Өзүн эле койду өзүн. Таппай эле койду. Канча берет ака? 13,5. 13,5 берет. Бооз кысыр. Кысыр. Жакшы. Боозу канча экен ака? 10 кем. 10 кем. Ургачы? Ургачы 10 кеми бар. Чоң кой канча ака? 20. 20. Эти бар экен, оппа. Тишичи? 4 тиш. 4 тиш кой экен. Мына чоң канча экен? 2 тиш. 2 тиш. Жашы экен, мына дадылар. Эти дагы дадыл экен. Акчасы канча? Боз. А, бозбу? Акчасы канча экен? 20 миң. 20 миң. Туй деген да. Канчасы? Акыры кочкор тарапка өтүп кетели. Кочкорлорду көрөлү, кандай болуп атат кочкорлор. Мына ичкенде алгандар болсо тартып коебуз, кече тартып койгула деп аткан. Көңүлдү не кыласың? Мына кочкор бабылдап экен. 45 миң берип атат, а, кылам бар. Алардан 45 берип атат экен. 1000 сом кош деген шу акса 5 сомон кош коёк міне. Разысыңбы? 45 берип. Бериңе. Эй. Кочкоруңуз 100 миңдик кочкор эми. Анан эми аларман жок болсо айла жок. Мен 100 миң сураган жокмун. Бул ошондон да көтөрүп жакшы. Сен мен таштабадым, сен деле таштабай, бер мына. Баягы келгендер 35тен сурап атпадым. Мияңдан чыгарып берсең. Бериңе. 45ке. Эми баасы Я кой бак. 45ке берип атат. Бериңе, Мынаны канча экен? Ютубтан тынбай айла жок. Болду ака. Өзүңүз. Мынау беркиси канча экен, а? Сага баракасын берсин. 5 сом, 2 сом кошкондон. Канча түшкөн ал? Ал ака деп кой, болду. Тиши. 6. Көңүлүңдөн чыгар, алды. Дедиң алдап атат нараңды. Ооба. Жок, бакыт. Бериң, Көңүлдү кой. Эми кагың эми. Аз болсоң алам. Арасы 45ке кетти. 45ке кетти. 45ке сатылды де. Алып берди. Жакшы. Жөнөкөй эле. Бой 1 гарантия. Бой 1 дейт. 1. Ким көрүп атат эле. Кочкор жакшы кочкор. Бу анда 100 миң. Сиз канчада атасыз аба? Бозубу? Эки тиш дейт. Акчасы канча бул? Мен 27ге саттым. 27ге сатпадым дейт. Азыр кайсы жерде кочкор болуп атат? Эң чекедегиби? Үчтө кара дейт. Бул жерде камалып турган үчтө кара дейт го. Кайсы багып атат экен? Кайсы багып атат? Үчтө кара дейт го камалып турган. Же мынадан үчөөнүн окшойт. Мына үчөөнүн окшойт. Үч кара кочкорду багып атат. Канча берип атат экен? Адамдар пробка болуп кетти. Алды да. Үчөөнү канча берип атат? 19 алсак булар берип атат. 23. 23төн ал берди. Салбайбыз, а? Бай ака, бай ака, я бай. Жок. 27ден дейби? 23төн деди. Эстен чыкты. Ассалому алейкум. Да. Кочкор канча экен? 55. Породасы? Афганбы? Афган. Бирөө элеби экен? Бирөө эле экен. 55 миң сом дейт. Афган куттар. Жакшы. Сачып койдум мына. Сачып. Канча бердиң сага? 38 мынагабы? Жакшы. 38 миң сом берип атат мынага. Берилбей атат. Экиден турат. Экиден турат. Бага турган коз кочкорлордон көрөлүчү мыналарды. Азыр мен эсим кетти. Канчадан экен? Кандай чыгып кетти экен бул? Бул мияктан келди го. Мияктан келди. 14 600гө алдым да мунучу. Канчадан экен? 18, 16. 18, 16. 18, 16, 15тен. Мыналар эки иштер. 20дан дейт. Мыналарды алып бакса боло турган коз кочкорлор экен. 18ден кем бар, 15, 18 ар кандай дейт. 22ден. Канчадан мындан кочкорлор? Канчадан мынчу? Кочкорлор 18ден деп атат. 18ден кеми бар экен. Коз а? 23төн. Мыналар экөө чоңу 23төн дейт. Алар 16,5дан сурады. 16,5дан сурады, бербедик дейт мына үчөөнүчү. 40тан кичине коюп бердим. 40тан экөөнү алба. Экөөнү 40тан коюп бер дейт. 40тан коюп бер деп сурады, бербедик дейт. Жакшы. Биз коз кочкорлордон өтүп туугандар. Эчки булак текелер көтөрүлүп кандай болуп атат бүгүн? 20 миңге алынды. Ого, чоң така го сүзөрүп кетти атат. 20га кетти. Эми эчки булак текеге келип калдык. Мына така булакпы? Канча? 4 миң, 5 миң. 5 миң. Семиз экен жаныбар, а? Акырын. Мына экөө канчадан экен? Канча бересиң ака? 9 миң берип. Экөөнү? Же бирөөнүбү? Бирөөсүгө. Бирөөсү 9 миң берип атам дейт мынага. Багып атат экен. Мынаны көрөлүчү. Койбу же? Койбу да? Кочкор экен да. Канчадан болот аба? Текелер. Мына теке. Такалар 8,5 кем. 8,5 кем бар. Мынау чеш. Эчки. 5. 6,5 кем бар. 6,5 кеми бар дейт. Мына булагы менен канча экен? 10 миң сом булагы менен. Мынанысы чагы. 10 миң. Такабы? Эчкиден окшойт Сүт эчки. Сүт эчки. Мына чоң така канча экен? 15. 15 миң сом. Раса узун экен го. Улак кичинекей. Бул 6 кем. 6 кеми бар. Бекер экен. Бекер экен, а? Сен биз го. Канча экен? 11 миң ками бар. Эчки? Эчки Наркы така? 12ден. 12ден. Экөө ба? Эко. Экөө 12ден кем бар. Такалар канчадан болот? 10дон береме? Такалар 10 миңден. 10 миңден кем бар мына үчөө. Мына эне бала канча экен ака? 8ге алдым. 8ге алынды дейт мына эне бала. Улагы менен. Мына улакчы? 3,5 миңге алдым. 3,5 миңге алынды дейт. Мына жакта дагы текелер бар экен. Эгиши бар экен. Текелер тизип коюптур. Мына текелер кимден экен? Сиздерден эмеспи? Мындай эгиз эчкилери Чыгарасың ака. Неге 6 кем бар? Соода болуп атат. Саан эчкилер жок экен аба. Боозбу? Боз. Канча бул? 15. 15 миң сом. Мына саан эчки мына. Мына саан. Баласы менен. Улагы бар. 20 миң дейт мына сүттү. Желин караңыздар, эки желини. Уйдун бир желинен да чоң го. Жакшы. Ушундай, туугандар. Каналга каттала электер, каттала электиңиздер. Лайктан басып туруңуздар, туугандар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.